Интернет булактарына баш багабыз. Кандай жаңылыктар болуп жатат таанышыңыздар. Студияда мен Жанара Нарматова. Саламатсыздарбы? Булар оңолбойт экен да. Жапаров Кемпироват боюнча акыркы маалыматка жооп берди. Акыркы бир нече күндөн бери медиа айдыңында Кемпироват суу сактагычынын айланасына байланыштуу талкуулар жүрүдү. Тактап айтканда жалпыга маалымдоо каражаттары Кытай Кемпироваттан Ферганага таза суу жеткире турган долбоорду каржылайт деген билдирүүлөрдү жарыялады. Буга байланыштуу президент Садыр Жапаров кабар агенттигине комментарий берди. Ооба, мен дагы азаттыктын көрсөтүүсүн көрдүм. Кемпироват мурда Кыргызстанга карачу деп элдин башын айландырганга аракет кылышыптыр. Булар оңолбойт экен да, жээ артында турган кожоюндары катуу буйрук берип жатышабы деп ойлойм. Аларга Кыргызстан менен Өзбекстандын ортосунда бодуңчаң болуп турганы эмне пайда билбейм. Бул сөз менен кыргыз өзбек кылып чагыштыралы деген азаттыктын арам ою оркоюп көрүнүп турат. Кемпироватты илгерден бери 100% Өзбекстан башкарып келген. Былтыркы чек ара маселеси менен чогуу Кемпироват маселесинде чечкенбиз. Келишимге ылайык мындан ары ийлүүгө ийлүү болуп калды. Азыр теңметең башкарып жатабыз. Биздин кишилер дагы олтурушат. Мындан ары ушундай болот. Биз Кыргызстан тарап Кемпироват суусактагычындагы суудан болгону 10% тегереги пайдаланабыз. Калган суунун баары 100 жылдан бери Өзбекстанга агып кирип кетет. Дагы 100 жыл агат. Эмне үчүн теңметең башкарууга кирдик? Бул биз үчүн чоң жеңиш. Биринчиден 900 горизонттон ашпасын көзөмөлдөйбүз. Экинчиден биздин платинадан ылдый турган айылдарга суугат мезгилинде жетиштүү суу алып турушубуз керек. Кемпироваттан Барпы айыл аймагынан 1741 кожолук, Ташбулак айыл аймагынан 110 кожолук, Ырыс айыл аймагынан 950 кожолук, Сузак айыл аймагынан 300 кожолук жалпысы болуп 3101 кожолук 3848 гектар жер аянтын сууга суусу менен камсыз болуп турат. Калган суу түп түзөлө Өзбекстанга агып кетет. Мурда суугат мезгилинде суу жетпей, сууну көбүрөөк ачып койгулачы деп суранып барып жүргөн экенбиз. Кээ бир учурларда жайдын күнү суу толук жетпей калган жылдар болгон. Жергиликтүү калк жакшы билет. Быйыл болсо жогорудагы аймактарга суу толук жетип турду. Анан эми эң негизги маселеге токтолоюн. Өзбек тарапка кетип аткан сууну өзбек тарап арык менен алып кетеби, түтүк менен алып кетеби же асман менен алып кетеби, кайсы бир айырмасы бар? Ар бир кыймыл аракетти эки тарап макулдашып жасап турабыз. Мындан ары кыргыз өзбек достугу бекем болот. Бир кудайдан башка эч ким буза албайт. Ушул үчүн кудайдан тынчтыкты көп-көп суранып турушубуз керек. Азаттык сыяктуу чагымчыл маалымат каражаттарынын провокациясына алдырбаш керек, деди өлкө башчы. Депутат Текебаевдин мыйзамы карапайым жарандардын жашоосун кыйындатып жиберди. Жогорку кеңештин бюджет, экономикалык жана фискалдык саясат боюнча комитетинин 25 сентябрдагы жыйынында депутат Шарапаткан Мажетова экс-депутат Өмүрбек Текебаевди эскерди. Анын айтымында Текебаев 2015 жылы насыянын пайыздык ставкасын жогорулатууга шарт түзгөн мыйзам долбоорун демилгелеген. Мен бул боюнча өткөндө биздин палатада да айтып чыктым эле, проценттерди азайтырыш керек. Элдер кыйналып кетти. Депозиттин эмесин отчет боюнча карасак 2.8 деп жүрөт. Депозит орточо эмеси 2.8 болуп атат. Ал эми элге бергениңер 30% болуп атат. Ортосундагы айырма каяка кетип атат? Мына ошол боюнча айтып мен процентти эч болсо 10%ге түшүргүлө заемщиктерин десем, бизде учетный ставка 17.22 плюс жанакы 2015 жылкы Текебаевдин эмеси менен 15% кошулуп 32.22 болуп атат деп мага жооп бердиңиздер. 4 адамды жөнөткөн экенсиңиздер, 4 адам 2 саат отуруп мен лапша илем деди, иле албады. Анан мен 5 мыйзамдап келесиңер, анан кийин 5 мыйзамдап келесиңер, анан кийин биз бул депозитиңерди өткөрүп беребиз дедик эле. Анан эки жолу келип 5 мыйзамды талкуулап бир үчөөнө токтолуп атабыз, ошол мыйзамды киргизебиз. 2015 жылы мыйзамды алыш керек, ал бизге кереги жок андай мыйзамдын. Жогорку кеңештин депутаты Тазабек Икрамов ата-энесин каарылар үйүнө таштагандарды мамлекеттик муниципалдык кызматтарга ишке албоону сунуштады. Мындай пикирин ал жогорку кеңештин конституциялык мыйзамдар, мамлекеттик түзүлүш, сот, укук маселелери боюнча комитет жыйынында айтты. Жыйында депутат тиешелүү мыйзам долбоорун алып чыкты. Айтымында каарылар үйүндөгүлөрдүн саны жыл сайын өсүдө. Икрамов белгилегендей, мыйзам балдарга жетиштүү көңүл бурбаганы үчүн гана жазалоого жол берет. А бирок ата-энесин таштап кеткендерди жоопкерчиликке тартуу үчүн соттун чечими керек. Ошондуктан мыйзамдарга өзгөртүүлөр киргизилүүдө. Алсак депутат кылмыш жаза кодексине алимент төлөө жөнүндө норманы киргизүүнү сунуштайт. Анда эмгекке жарамсыз же материалдык жардамга муктаж ата-энелерин таштап кеткен эмгекке жарамдуу жарандарга
сомга 500'дөн 1000'ге чейинки эсептик көрсөткүчтүн өлчүмүндө 100 000 сомго чейин айып салууга же 1 жылдан 2 жылга чейинки мөөнөткө эркиндигинен ажыратууга жазалоо сунушталат. Социалдык стационардык мекемелердин администрациялары жана жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдары ишке жарамсыз жана материалдык жардамга муктаж, өзүн-өзү камсыз кылууда калган атендилерге алимент өндүрүү үчүн сотко кайрылууга милдеттүү. Мындан тышкары мамлекеттик кызмат жана муниципалдык кызмат жөнүндө мыйзамга өзгөртүү киргизилип, эгерде жаран, майып жана материалдык жактан муктаж болгон атенесин багуу үчүн алимент төлөп бербесе, ал кызматкер боло албайт деген өзгөртүү сунушталды. Ал эми комитет мүчөлөрү мыйзам долбоорун биринчи окууда жактырышты. Жогорку кеңештин депутаты Гуля Кожокулова аялдын кулак мурдун мурунку күйөөсү кесип салгандан кийин ага өбөлүгө түзгөн мурдагы кылмыштарга реакция кылбагандар отставкага кетиши керектигин айтты. Башка прокурордун орун басары Үмүткан Коңкубаева провокациялык көзөмөлдү орнотуу али күчүнө кире электеген, аны апелляциялык тартипке карап жатышканын белгиледи. Эске салсак, 20 сентябрда Бишкектин чет жакасындагы селекционное аймагында жашаган 36 жаштагы аял өз үйүндө бети башы бычакталып, кулак мурду кескиленген. Бул кылмышка шектелип, анын 39 жаштагы мурдагы күйөөсү кармалып, тергөө абагына киргизилди. Жабырлануучунун апасы президент Садыр Жапаров менен УКМКнын башчысы Камчыбек Ташиевке кайрылып, окуяга көңүл бурууну суранган. Жогорку кеңештин бүтүн Кыргызстан фракциясынын лидери Адахан Мадымаров УКМКнын СИЗОсунан тез арада ооруканага жеткирилди. Бул тууралуу 24 кежиге анын жактоочусу Гуляну Булаевага шилтеме берүү менен билдирди. Анын айтымында саясатчыны бүгүн алып кетишти, бирок дарыгерлер ага кандай диагноз коюшканы азырынча белгисиз, деп түшүндүрдү адвокат. Эске салсак, буга чейин УКМКнын СИЗОсунун башчысы эл өкүлүн ооруканага жаткыруу өтүнүчүн четке каккан. Эске сала кетсек, Адахан Мадымаровго Кыргызстандын Кылмыш жаза кодексинин мамлекетке чыккынчылык беренеси менен айып тагылган. 2 сентябрда ал кармалып, соттун чечими менен УКМКнын СИЗОсуна киргизилген. Кыргызстандын президентинин тууганы Улан Жапаровдагы 2 айга камакта калтырылды. Мындай чечим 1 май райондук соту тарабынан чыгарылды. Буга чейин тандалган бөгөт чаранын мөөнөтү бүттү. Садыр Жапаровдун 32 жаштагы тууганы жайында кармалган. Ал бажыдагы коррупциялык иштерге катышууга айыпталууда. Ал өлкө башынын жакын тууганы Ракымжан Жапаровдун уулу. Президенттин маалымат катчысы Эрбол Султанбаев президент бул маалыматты укканда мыйзамдуу чара колдонууну талап кылганын билдирген. Өзбек актрисасы сахнага ачык кийинип чыккандыгы үчүн сынга кабылды. Өзбекстанда актриса жана алып баруучу Нурифар Хамидова Өзбек концерт театрынын сахнада ачык кийингени үчүн расмий эскертүү алганын подробно өз сайты жазды. Чиновниктердин айтымында актриса Орусиядагы гастролдо миллион чыгармачыл тобунун концертине барган. Концерттен кийин Өзбек концерттин жооптуу кызматкерлери Хамидова менен катуу баарлашкан. Миллион чыгармачыл тобунун жетекчиси менен да улуттуу маек болуп, анда актрисаны программанын кийинки чыгарылыштарына тартпоо маселеси көтөрүлгөн. Ливияда 11 миңден ашуун адамдын өмүрүн алган сел 8 аткаминер кармалды. Ливиянын башка прокурору кечээ 25 сентябрда Дерна шаарын суу астында калтырып, миңдеген адамдардын өмүрүн алган 2 дамбанын кыйрашына шектүү катары 8 аткаминерди камоого буйрук берди. Бул тууралуу чет элдик басмалар жазып чыгышты. Прокурорлор ошондой эле суу чарба жана дамба башкармалыгынын кызматкерлерин тергөө аяктаганга чейинки камакта калтырууну буйруду. Алар шалакылык жана кырсыкка алып келген каталар үчүн айыпталууда. Прокурорлордун айтымында чиновниктер айыптоодон кутулуу үчүн жетиштүү далилдер келтирилген эмес. Ливиянын Дерна шаарында селден каза болгондордун саны 11 миң бүтүн 13 миң адамга жеткен. Борон чапкан Ливиянын жээгине жер отолук деңизден келип, ал нөшөр жаан жана күн күркүрөө менен коштолгон. Өзгөчө Дерна шаары жабыркап, анда 2 дамба талкаланган. Кесепетинен бүт аймактары суу алдында калып, жергиликтүү тургундарды агым жер отолук деңизге агызып кеткен. Селден каза болгондордун жансыз денеси жээкке чыккан. Бишкектеги карылар үйүндө сулулук күнү өттү. Кайрымдуулук акциясы Бишкек шаарындагы улгайган жана мүмкүнчүлүгү чектелген жарандардын жалпы типтеги социалдык стационардык мекемесинде болду. Бул тууралуу мэриядан билдиришти. Бул иш-чарага 1 май районунун акиминин орун басары Айнура Арстанбекова катышты. Мухабат сулулук салонунун чеберлери чоң ата, чоң инилерге модалуу чач жасалгыларын жасап, 35'ке жакын адам сулулук кызматын пайдаланышкан. Белгилей кетсек, мода иш-чарасын 1 май районунун акими
жамияты уюштурган, Бишкек шаардык улгайган жана ден соолугунун мүмкүнчүлүгү чектелген жарандар үчүн жалпы типтеги социалдык стационардык мекемеси 1961 жылдан бери иштеп келет. Мекеме жергиликтүү бюджеттен каржыланып, аны кармоого жыл сайын 24 миллион сомго жакын каражат бөлүнөт. Учурда бул мекеменин бардык тургундары 4 мал тамактануу, социалдык медициналык турмуш тиричилик жактан тейлөө. Ошондой эле биринчи керектелүүчү буюмдар, кийим-кечелер менен толук камсыздалган. Акшыда Оозунда адамдын денеси бар аллигаторду өлтүрүштү. Акшынын Флорида штатында полиция Оозунда адамдын денеси бар аллигаторду өлтүрүштү. Аймактагы Ларго каналынан 4 метрдей узундуктагы сойлоп жүрүүчүнүн Оозунда адамдын жарым денеси бар экенин көргөн жергиликтүүлөр полицияга кабар беришкен. Кармалган жаныбар өлтүрүлгөн. Көлмөдө 41 жаштагы Сабрина Пекхемдин сөөгү табылган. Аялдын кандай жагдайда каза болгону териштирүүгө алынган. Аял каза болгон учурда Токойдон алыс эмес үйсүздөрдүн лагеринде жашаган. Астанада окуучу тепкичтен кулап кеткен мектептин директору кызматтан бошотулду. Бул тууралуу казак басылмалары жазып чыгышты. Номер 14-чү мектептин директору кызматтан алынганы тууралуу маалыматты Астана шаарынын билим берүү башкармалыгынын басма сөз кызматы тастыктады. Буга чейин балдардын укуктары боюнча айгарым укуктуу өкүл Динара Закиева мектеп жетекчилигине кылмыш иши козголгонун билдирген. Мектептин окуу жылына даярдыгынын сапатын аныктоо максатында териштирүү жүргүзүлгөн. Астана шаарындагы номер 14-чү мектеп гимназиясынын окуучусу 2-чи кабатка чыгып бара жатып, тепкичтен кулап кеткен. Баланын айтымында аны классташы түртүп жиберген. Окуя мектепте орнотулган видео камерага түшүп калган. Ал ооруканага жаткырылды. Анжелика, Биржан, кечирим сурайман. Бир учурда сени мага Нурайым жамандаган. Буга чейин ырчы Нурайым Акылбекова концертинде мурда чогурдап жүргөн казак ырчысы Биржан Байбулду концертинен чыгарып жаткандыгы тууралуу видео тараган. Мындай көрүнүшкө ырчы Анжелика өз оюн жазды. Бул баланы абдан сыйлап калдым. Мен бир тарапта гана угуп адашып биздин кызга болуша кетиптермин. Биржан, кечирим сурайман. Бир учурда сени мага Нурайым абдан жамандаган. Ишенип алыптырмын. Эми мындайга чейин барбай эле коюшса болмок, деп жазган ал. Интернет булактарынан алынган маалыматтар менен тааныш болуңуздар. Эске сала кетсем, жогоруда сиздер уккан маалыматтар 7-чи каналдын көз карашын билдирбейт. Бул жана башка жаңылыктарды 7tv.kg сайтыбыздан жана төмөндө жайгашкан социалдык тармактардагы баракчаларыбыздан окуп көрө аласыздар. Студияда мен Жанара Нарматолдум. Кийинки эфирден амандашканча бар болуңуздар.